Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 20-август. Биз Ош Чапалак унаа базарында турган чагыбыз. Азыр сиздерге жүк ташуучу унаалардын түрү болгон Портер бирлердин баасы менен тааныштырабыз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Алгачкы эле алдымдагы бир дөңгөлөктүү, арткы бир дөңгөлөктүү, спальный жок Портер менен тааныштырайын. Жылы 2006, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6 экен, 7-8 литр расход кылат дейт, коробка механика. Баасы болсо 450 000 дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур, Ильяз деген агага чалып байланышат экенсиздер. Спальный жок, бир дөңгөлөктүү арткы Портер. Бул жак жүк жүктөөчү жайы. 450 000 дейт. Телефон номерлерине байланышып көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Биз кийинки дагы Портер бирлердин баасын суруштура берели. Мынау Портерди да көрө кетели. 2002 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5, 8-9 литр расход кылат, коробка механика. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир серия тарта кетели. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун көргөзүп коелу. Торпеда, потолок аягына жакшы, спальный бар. Баасы канчага? 830 миң. 830 миңби? 80 000 пробег. 80 000 пробег менен дейт, 830 000 дейт. Кеми бар да? Кеми бар дейт. Сүйлөшүп көрөсүздөр, чалып телефон номерлерине байланышасыздар. Мен кийинки Портерлерге төрөйүн. Урматтуу көрөрмандар, бул Портерге дагы көз чаптырыңыздар. 2004 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Телефон номерлерин жазып коюптур. Азыр болсо баасын сурап берейин. Кош дөңгөлөктүү, спальный бар, жүк жүктөөчү жайы. Ички салонун бир серия көргөзүп кетели. Сиздер күткөн торпеда, салон, олтургучтар аябагандай жакшы, спальный бар, потолок дагы аябагандай жакшы деңгээлде. Баасы канчага? 820. 820 000 дейт. Көрдүңүздөр, баасын. Карап көрөсүздөр. Чочубай туруңуздар, кымбат го деп. Азыр дагы арзан Портерлерди дагы көргөзөбүз. Арасынан эми баштадык. О Портер кимден экен? 2003 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2,6, телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшү. Краска жасалганбы? Кош дөңгөлөктүү, жана ошондой эле жүк жүктөөчү жайы ушундай акыбалда сонун. Ички салонун бир серия көргөзө кетейин. Торпеда, жанагы сиздер күткөн потолок түшүп кеткен эмес. Спальный бар. Баасы канча болду ага? 850 000. Мотор жакшыбы? Привознойбу? Канча болду? Басылганда привозной. Бир жыл болуп калды. Бир жыл болуп тур, урматтуу көрөрмандар. Привозной мотор экен. 850 000 дейт. Көрүңүздөр. Дагы карайлы азыр. Могул байкенин дагы Портерин сурай кетели. 2003, 2,6. Баасы канча болду? 850. Охо. Жүк жүктөөчү жайы, кош дөңгөлөктүү Портер бир. Спальный бар, ички абалы. Боло турган ценасы канча болот дедиңиз? 8ден тасына. 8ден аз-маз ылдырыкта коюп берем дейт. Ал эми бул Портер канча болот экен көрөлүчү. 2000 жылы чыгарылыптыр. 2,5 экен. Кош дөңгөлөктүү. Ал эми жүк жүктөөчү жай болсо мына ушундай көрүнүштө. Салонду дагы бир серия көргөзө кетели. Мындай айнек көтөргүчтөрү простой. Спальный жок. Ички салону. Баасы канча болот ага бунун? 630 кеми бар. 630 миңби? 630 000 кеми бар дейт. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Айрым агалар жөн эле баасын эле сурап кой деген үчүн баасын сурап эле коюп атам. Кеми канчага болуп берет деп. Кээ бирде кээ бир агалар жазып калат экен, биз өзүбүз чалып сурап алабыз, ошо баасын эле айтып берип кой деп. Ошондуктан баасын сурап эле койдум, калганын өзүңүздөр сүйлөштүрүп аласыздар. 2000-жылы чыгарылган, 20 экен. Охо, жылы жаңы экен мунун. Канча? Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы. Ага, портер канча болду? Тан экен. Ички салонду сыйра көргөзүп кетели. Спальный бар. Тарбияда мына ушундай жабдыктар менен. Канча болду баасы? Кайсылганы? Бул эле 650 сурады. Жок, сиз канча деп атасыз? 800. 800 деп атасызбы? Демек, 800 миң деп атыптыр, 650ге сураптыр. Сиздер да карап сурап көрүңүздөр, урматтуу көрөрмандар. Кийинки портерлерге барайлы. Урматтуу көрөрмандар, бул порттерге дагы көз чаптыра кетиңиздер. 2002 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 2.6 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Тез эле кетип калдым го телефон номерден дебестен, ошол жерде паузаны бассаңыздар иштейт. Телефон номериңиздерди катырып же болбосо ошол жерден чала бересиздер. Мен убакытты созбостон көргөзө берейин обзор кылып. Кош дөңгөлөктүү. Бул эми жүк жүктөөчү жайы. Ал эми ички салонду бир сыйра көргөзө кетейин. Электро көтөргүч салон, мына үстү түшүп кетпеген, жакшы абалда. Спальный бар. Мынакей ушу салону. Баасы канча болот, ага? 670. 670 болорбу? Бир аз түшөбүз. 670тен бир аз түшүп берем дейт. Телефон номерлерине байланышасыздар, чалып көрөсүздөр. Биз кийинки порттерди тарталы. 2003 жылы. Бул дагы 2.6. Телефон номерлери жазылып турат. Сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзөйлү. Бул дагы кош дөңгөлөктүү, арткы жагы баллондор, дөңгөлөктөр. Электро көтөргүчтөр бар. Ичи таза, орточо абалда. Мынау спальный бар. Баасы канча болот, ага, мунун? 730 миң дейт. Эми камерада бийик айтып коет, мындай айтып коет дебестен чалып көрүңүздөр. Жакшы аласыздар. Агабыз түшүп берем дейт. Бул порттерди да көрүңүздөр, баасы орточо баада экен. 99-жылкы 650 миң дейт. Жазып кой тур бул жагына. Мынау борттордун дазмасы, чириктер бар экен. Кош дөңгөлөктүү. Спальный жок. Ички салон орто абалда. 650 миң деп жазып кой туруп байланышып көрсөңүздөр болот. Ходовой. Кийинки мотор зың. Сизденби бул дагы? Бул дагы мен. 2003 экен. Жылы. 750 миң дейт. Канча кем бар? Кайсы? Бул кош дөңгөлөктүү, спальный жок экен, а? Сүйлөшөбүз. Ал эми бул порттер баасы 650 миң дейт. 98-жылкы экен. Телефон номерлери, WhatsApp номери иштейт экен. Көрдүңүздөр, э? Кош дөңгөлөктүү, спальный бар. Салону орточо абалда. Жакшы десек да болот. Телефон номерлерин жогоруда көргөзүп өттүм, ошол номерлерге байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул порттерге да кенен көз чаптырыңыздар. Баасы орточо абалда 1,5 миллион экен почти. 2000-жылкы 570 миң. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы, ички салону, электро көтөргүчтөрү бар. Торпеда орточо абалда, үстүңкү кожаный атайын жасалган, кожаный, спальный бар. Тимур, видео алып чачы, видео алып, Тимур, видео Тимур, да? А бул мунусу канча? Бул дагы 570 дейт. Срочно сатылат дейт, телефон номерлерин жазып коюп туруп, 570 экен. Экөөнү 500дөн берип бересиңерби? 1 миллионго. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы, электро көтөргүчтөрү бар. Салону орточо абалда, спальный жок. Муну дагы 570 дейт. 570 дейт. Запаска баллондар барбы? Запаска баллондору да бар экен, урматтуу көрөрмандар. Ушул эки портер 570тен экен. 1 миллионго кичине аз маз кошсоңуздар, экөөнү алып кетсеңиздер болот экен. Карап, телефон номерлерин байланышып, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Урматтуу көрөрмандар, бул будкалуу портерге дагы көз чаптырыңыздар. Портер бир, албетте. Баасы 430 000 дейт. Менин оюмча, атайын борту жасатып алсаңыздар, кичине арзаныраак түшөбү деп, сиздерге выгодный болсун, кошумча болсун деп тартып чыгарып койдум, тура көрдүм. Бир дөңгөлөктүү, арткы тарткычы. Ичи култан экен, спальный жок. Орточо абалда ички салон. Арткы жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде экен. Эгерде ойлоп койдум, алып артына бортторду жасап алсаңыздар, арзаныраак түшөбү деп. Эгерде кимде ким билсе, баасы канча болуп калат, чагылып калат, жазсаңыздар болот. Телефон номерлери мына, байланышып чалып ала бересиздер. Ушул жактан эле мына самосвал портерди да көрөдү. 2008 жылы. Жылы 2008 экен. Объем канча? Идеал состоянияда. 2,6. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,6. Мына айнеке түргүчтөрү электро Центр замок. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Абалы жакшы, сонун. Ол атайын немелерди жасап коюптур. Спальный жок экен бирок. Кош дөңгөлөктүү. Көтөрүлүп турат азыркы абалы. Арканкы фаралары портер экиники коюп жасалган окшойт да. Баасы канча? 700 кеми бар. 700 000 кеми бар дейт. Карап көрөсүздөр, бааңыздар акчаңыздарга, капчыңыздарга туура келсе, байланышып аласыздар. Телефон номерлерди айтып коюң. 0703 менен 11 11 62. 11 11 62. 0703 менен 11 11 62 номерине байланышасыздар жаккан болсо. Урматтуу көрөрмандар, бул портерди көрүңүздөр. 2001, 2,6. Баасы болсо 620 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү, бул жак жүк жүктөөчү жайы, өзүнүн краскасы экен, көрүнүп эле турат. Ички салону жана ошондой эле, спальный жок экен. Баасы болсо 620 000 деп жазып коюптур. Байланышып көрүңүздөр, жакса чалып аласыздар. Бул портерди да көрө кетиңиздер, российский номерде экен. Портер 1, 2007 экен жылы, 2,5 дейт. Телефон номерлерин жазып коюптур. Көрөлү. Арткы дөңгөлөгү бир дөңгөлөк, жүк жүктөөчү жайы. Мынау нарашкасы менен борту бийигирээк экен башка портерге айырмасы. Спальный жок, салону, ички абалы. Боло турган баасы канча болот, ага? 450 000бү? 450 000 дейт. Телефон номерлерине байланышасыздар. Жакса чалып көрөсүздөр. Канча бул? 99-жылы чыгарылган экен. Телефон номерлери бул жакта турат. 2,5. Урматтуу көрөрмандар, эскертип айта кетчү нерсе, алармандын дагы, сатармандын дагы айтканы болбойт. Экөөңүздөр телефон аркылуу байланышыңыздар же болбосо базарга түшүңүздөр дагы, кол алышып, баалашып алыңыздар. Кош дөңгөлөктүү, ички салонун көргөзүп коеюн. Спальный жок. Жакшы абалда. Урматтуу көрөрмандар, сен только баягы спальный жокторду тартасыңбы деп атап атпайсыздарбы? Көбүнчө азыркы учурда сиздер суранган арзан портерлердин баардыгы эле 600дөн 700гө чейинкилердики, спальный жок портерлер түшүп атат. Эгерде кымбатыраагын тарт, спальный керек десеңиздер, 900 000дик, 800 000дик портерлер бар. Ошолорду дагы киргизип коем. Көрөсүздөр. 2003 экен бул жылы. 2,6, 580 000 дейт, телефон номерлерин жазып коюптур. Мына кош дөңгөлөктүү, арашкасы жүктөлүп турат. Ички салон көргөзүп коеюн. Орточо абалда. Спальный жок мунун дагы. Мына. 580 000 кеми бар, а? Кеми бар. Байланышып, телефон номерлерине чалып ала бересиздер. А биз болсо кийинки портерлерге өтө берели. Канча мунун баасы? 650 000. 650 000. 2006, 2,5 турбина. Алчы ана кагазыңды арактан. Сеники? Бул скат. Кош дөңгөлөктүү, арткы тарткычы баллондору, жүк жүктөөчү абалы. Ички салонун бир сыйра көргөзүп коелу. Торпеда, үстүндөгү потолок түшпөптүр, могулар атайын жасалган экен, тазаланып бир сыйра жакшы экен абалы. Жакшы байланышасыздар, спальный жок деген таризде. Бул 2006-жылы чыгарылган. Расход топлива 7 литр экен, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлерин жакшылап көрүп алыңыздар. Баасын канча дедиңер? 650 000. 650 000 сом дейт. Көрдүңүздөр, э? Капчыгыңыздарды караңыздар дагы, туура келсе же болбосо портер жагып калса, байланышыңыздар. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, спальный бар портерге келдик. 2003-жылы чыгарылган, 2,6 кыймылдаткычтын көлөмү, 8-9 литр расходко. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы болсо 870 000 дейт. Мотор жаңы. Кеми бар экен. Мотор жаңы. Жасалганбы же привозной басылдыбы? Жасалган. Обходдон чыгарылдыбы? Кош дөңгөлөктүү. Кандай дейсиз? Ушу күндөрдө чыгып атат азыр. Жүк жүктөөчү жай. Мотор жаңы басылыптыр, урматтуу көрөрмандар. Абалы аябагандай сонун деңгээлде, жакшы. Могул спальный да бар. Ушул портерге чалып көрүңүздөр. Жана атан бери сурап неметип аттыңыздар. Өткөнкү чыгарылышта дагы портер бирдин спальный барларын дагы ошо тартчы деп аттыңыздар. Мына ушундай баада да, 900 миңге жакын, 800дөн ашыгыраак. 600дөгүлөрдүн көпчүлүгү спальный жоктор. Телефон номерлерин калтырып койдум, байланышып чалып көрөсүздөр. А бул портерди да көрүңүздөр, кош дөңгөлөктүү, спальный жок портер, 2000-жылы чыгарылган. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы 599 000 дейт. 580 дедиңерби? 580 000 дейт. Салонун бир сыйра көргөзүп коеюн, силер тартпайбыз. Урматтуу көрөрмандар, кээ бир учурда салонун тартып жатканда ээси түшпөй калат, анан баардыгын тартып түшүрүш кыйын болуп калат да. Анан кээ бирлериңиздер айтышыңыздар мүмкүн: «Сен могул жерин тартып, калган жерин тартпай койдуң го», — деп. Бул жакта ээси да «мен тартпай эле кой» деп түшпөгөн үчүн тарта албайбыз да, айла жок болду. Канчага? 2006 жылы. 700 000бү? Кош дөңгөлөктүүбү? Спальный жок, кош дөңгөлөктүү. Жок, сиз тартпайм, ака. Портер тартабыз биз. Мунаны тартабыз. Сатыла турган нерселерди тартабыз, ага. Мына. Бул 480 000 дейт. Мына сыртынан эле көргөзүп тартып кетели. Чалып, тактап сүйлөшүп аласыздар. Кош дөңгөлөктүүбү? Жок, бир дөңгөлөк. Бир дөңгөлөктүү экен. Аркы тарткычы көрдүңүздөр, э? Салонун кыскача көргөзүп. Мына окей. Спальный жок. Баасы 480 000 дейт. Байланышып көрүңүздөр. А бул портерге да көз чаптырыңыздар. 9000 дейби? Же 900 000бү? Жок. 9000 доллар боло керек экен бул, э? 2003. 2000. Жо, жаны билет абыз, үстүндөгүсүн дейм. 2003 экен жылы. О, үстүндөгүсү 900 000, 9000 деп турат экен. Кош дөңгөлөктүү. Баасы болсо 800 000 дейт. Мына спальный бар экен, көрүп алыңыздар. Спальный бар. Состояние зыңк, мотор. Абалы жакшы дейт. Сатуучу агаларыбыздын баардыгы мактайт сөзсүз түрдө. Чалып телефонду же болбосо келип көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Бул портерди да көрөлү. 2000-жылкы. Баасы 600 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы бар. Ички салонун көргөзө кетели. Орточо абалда, ачыгын айтыш керек. Спальный бар. Кызматты жакшы эле кылыптыр. Боло турган баасы бул, же түшүп бересизби? Моторлору жакшыбы? 600 000 дейт, мына түшүп берем дейт. Телефон номерлерине байланышып көрүңүздөр, жакшы чалып аласыздар. Мынакей, урматтуу көрөрмандар, 580 миңдик дагы бир портер таап алдым. 2002-жылы чыгарылган. Телефон номерлери турат. Эскертип айта кетейин дагы, 580 миңдик. Спальный бар, кош дөңгөлөктүү портер бир. Көрдүңүздөр, э? Баасы тура келсе байланышып аласыздар. Бүгүн күнгө карай жекшемби, Ош Чапалак унаа базарында унаа базар орточо абалда кызып жаткан учуру. Андыктан сиздер дагы Унаа алам, портер алам десеңиздер, биздин Тез Жарыя каналыбыздан көрүп, үйгө алыста жашасаңыздар, жакындап келип убара болбостон телефонуна чалып, байланышып эле алсаңыздар болот. Эгерде биз сиздерге жардам бере алган болсок, Тез Жарыя каналы, чоң рахмат, мага жакты белгисин калтырып койсоңуздар болот. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.